Ош шаардык кеңешинин 15 ноябрь күнү өткөн кезектеги 14 сессиясында депутат Эсенбек Арзиев ипотекалык негизде бериле турган үйлөрдүн баасы боюнча маселе көтөргөн. 350 доллардан ашпасын деп белгиленген батирлердин 1 чарчы метри учурда 490 долларга жеткендигин айтты. Муниципалдык үйлөр үчүн бул кымбат баа экендигин билдирип, 490 долларга жеке компаниялардан да батирди 10 жылга сатып алса болорун билдирген. Bir para verdim 330 dolardan çöp, biz bütün ülkelerde İngilizce asıl olan başımızdan hazır. Ayuzo'nun benim tasarım 490 dolar. Ortada o ayırmaçlılığı benim eserim, ham eserim boyunca 1 milyon 280 milyon dolar. Bunda çalganda 105 milyon son. Ne için bunun çalışma maddesi dedi? Biz bu elin akşasının elge bir zekrikli turajaya salmış kızdırgenimiz. Hem 490 dolardan cekemen işitle saldı. Akşası yok. Büyük nesilin farklı cekemen işitle saldı. Sizler de Şurada Naliş Kavşa Turut, büyük bıçak olumlarla turut, bir kodabiyatın 490 dolu şartlarında. Birinci kalatı, cana patvalı, bunda çakanda 16-14 uçu yayılar, büyüdüm bağısını tek canım götürüp. Bizim birinci kalat, komersiyalık uyumlarla belirle turan birinci kalatı, cana patvalı, 16-14 uçu yay, büyüdüm bağısında ile bol bölüştürülüp, Oşan мэриясынын балансына көрүнүп жатат, анткени Ошан мэриясынын балансында турган жер. Ал эми шаардык мэриянын ипотекалык ишканасы курулуш иштерине керектелүүчү материалдардын кымбаттап кеткендигин жүйө келтирген. 2019 жылы курулган үйдүн орту 24 миллионго муниципалдык башкармалыктан сатылып алынган. Ал эми үйдүн жер төлөсү жана биринчи кабаты курулуш чыгымдарынын 50% жабышы керек деп эсептелген. Бирок имарат мэриянын балансында болгондуктан коммерциялык негизде бериле турган 2 кабат башка үйлөрдүн баасында мэрияга берилген. Мындан улам да батирдин баасы өскөндүгү белгиленди. Бирок ипотека Ипотекалык үйлөрдүн жеке компаниялардан өзгөчөлүгү бардык шарттар түзүлүп, ремонт иштери аяктап, жашоого даяр болгон батирлер бирлери айтылды. Баа бир аз кымбатыраак, бирок ошол эле учурда башка курулуш компаниялар курган турак үйлөрдөн бир нерсе арзан. Анткени биздин турак үйлөр ремонту менен даяр болуп берилет, жашоо шартка ыңгайлуу. Бизден алган жарандар кирип жашаганга даяр болуп берилет. Бүгүнкү күндө турак үйдүн баасы 40 826 сомду түздү. Бул баага ошол курулушка кеткен бардык чыгымдар кирген. Курулуш материалдары, курулуш иштери, ошондой эле бардык коммуналдык сфераларга кошулуулары. Курманжан Натка көчөсүндө курулган үй 9 кабаттан турат. Турак үй 90 бөлмөдөн туруп, балдар ойночу аянтчасы, унаа коюучу жайларды куруу каралган. Көп кабаттуу үйдүн курулушу пандемияга чейин башталган. Курулушундагы материалдар 2019 жылга салыштырмалуу 2-3 эсеге кымбаттаган. Ипотекалык үйлөр боюнча комиссиянын мүчөлөрү батирдин кымбатташына жакынкы күндөрү Курманжан Натка көчөсү аркылуу жылуулук турбаларын киргизүү себеп болгон дешет. Анын жасалышына тесттен же мэриядан акча каражаты берилген эмес. Батирдин ар bir çarçı metrinin bağısına koşulgan deşet. Jılılık turbalarını almaştırganda da uşun ipotekalık işkananın akçasına jıl turbalarını almaştırdı dep aytıp atçatta. Oşonun turbalardan getken çıgımdarın bayağı üydün sibist oymasına koşup koydu delgen de. Бирок эми бул жерде аябай спорный суроолор бар да, талаш маселелер бар. Эми ТЭЦ келип мен кылып бере албайм, бизде мүмкүнчүлүк жок дейт. Бирок булар жасап бериш керек дейт. Бүгүнкү күндө шаарда жеке ишканалар, жеке курулуш компаниялар эмне болбосун бардыгын өзү тартат. Ошол бардык нерсени өзү жасаган үчүн бул ипотекалык ишкананы деле ушундай кылып коюшту да. Эми ипотекалык бул мамлекеттик, муниципалдык болгондон кийин бир аз бул ишкана поддержка болуш керек негизичи. Шаардык кеңештин депутаты жыйында белгиленгендей, Ош шаарындагы жеке компаниялардан 10 жылга бөлүп төлөө менен батирдин 1 чарчы метрин алуу 490 долларга бааланбайт. Көп кабаттуу үйлөрдө ипотеканын мөөнөтүнө карап 650 АКШ долларынан башталат. Исак Туратбеков, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.